Алейкум ассалам, мырза. 2000 доллар менен 50 000 долларга канча убакытта жетсем болот без риск? Ну, Ашырбек Айтматов, ну, для этого ты должен, у тебя железный дисциплина, железный стратегия должна быть какой-то, да. Мисалы, я, допустим, 50 доллар менен менин обучающий курсумда, мисалы, да, 6 айдын ичинде мен 50 доллардан, получается, 100 000 долларга жеткенмин, да. Прям реально өзүмдүн күндө соода кылып, күндө стрим кылып, күндө, мисалы, обучение кылып, да, билген опытту, билген эле стратегияларымды эле, ошо ашып кетсе бир, мен ашып кетсе бир 10 эле стратегиям бар да. Мындай полный общий санап көргөндө 10 эле стратегиям бар. И ошол 10 стратегиямдын даже баардыгын деле колдоно бербейм да. Мындай основном по тренду ачам, уровеньден ачамын. Анан кийин там паттерндер болот, кээ бир паттерндер, мисалы, треугольник, анан голова, плечи дегенчи, ошолорду колдонуп эле соода кылам да. Вот, и бул трейдингде, достор, сиздерге, может быть, силерге бирөө айтышы мүмкүн, сонун стратегия бар, 10 сделкадан 10-у тең плюска жабылат деп. Андайларга ишенбеңиздер, достор. Бул трейдинг өзү негизи уже өтүлгөн эле нерсе, мындай сказкалар жок. Ошондуктан баардыгы, достор, бир эле точканы уруп, бир эле стратегия менен уруп кетсеңер болот да.